Ош технологиялык университетинде жыл сайын өтүүчү, салтка айланган Экономика жана башкаруу институтунун күнү белгиленди. Иш чара майрамдык салтанат түрүндө өткөрүлүп, ага университеттин жетекчилиги, институттун окутуучулар жамааты, студенттер жана атайын чакырылган коноктор катышты. Салтанатты ОшТУнун окуу иштери боюнча проректору Улукбек Мамытов ачып, институттун жамаатын жана студенттерди майрамы менен куттуктады. Ал экономика тармагынын өлкөнүн өнүгүүсүндөгү ролуна токтолуп, экономист адистерге болгон муктаждык жана алардын коомдогу мааниси жылдан жылга өсүп жатканын белгиледи. Келечектеги биздин мамлекетти андан ары өнүктүрүп, өстүрүп кетүүчү инсандарыбыз мына бүгүнкү ушул жерде отурган мотурайга биздин студенттерибиз. Ошолор теория менен алган билими практика менен айкалыштыруу маселесинде жөн эле баягы бизге берилген, өзүбүздүн окуу планыбызда берилген окуу планындагы өндүрүштүк окуу жана дипломдук практикалардан сырткары окуу маселесин дагы ошол 3 күндүн аралыгында ошол өндүрүштө же болбосо өзү иштей турган жерде өткөрүү маселеси каралды. Иш чаранын алкагында университеттин жана институттун коомдук ишмердүүлүгүнө активдүү катышкан, окууда жогорку жетишкендиктерге ээ болгон студенттерге университет жана институттун жетекчилиги тарабынан ардак грамоталар тапшырылды. Ошондой эле студенттердин ата энелерине ыраазычылык каттары берилди. Кыргызбаев Алихан сыйланат. Салтанатта институттун бүтүрүүчүлөрү да катышып, өндүрүш жана кызмат көрсөтүү тармагындагы экономист адистеринин орду жана мааниси тууралуу маалымат менен бөлүшүштү. Өзгөртүп, жаңылыктарды киргиздик. Биздин министерствонун талабына жараша, иш берүүчүлөр кандай талап койгон болсо, заманга жараша ошол кандай иш берүүчүлөр тарабынан, рынок труда тарабынан талаптар коюлган болсо, ошол сабактарды киргизгенге бизге мүмкүнчүлүк берди. Майрамдын маанилүү бөлүктөрүнүн бири биринчи курстардын институтка расмий кабыл алуу жөрөлгөсү болду. Иш чара соңунда студенттердин таланттарын жана чыгармачылык өнөрүн камтыган концерттик программа көрсөтүлүп, майрамдык маанай тартууланды. Ош технологиялык университетин ушул кайсы кесип болсо да тандаганына, ушул окуу жайга киргизгениңиздерге, мен ойлойм, адашпай эле туура киргизгенсиңер. Экономика жана башкаруу институтунун күнү студенттердин жетишкендиктерин даңазалап, институттун тарыхын, баалуулуктарын жана келечекке болгон багытын да чагылдырган маанилүү иш чара катары белгиленип келет. Экономика, финансы, башкаруу тармагы бул мамлекетибиздин өнүгүүсүнө чоң салым кошкон негизги тармактардын бири да. Ал эми сиздер өздөрүңүздүн ишиңиздер менен ушул тармакка салым кошуп, чоң жоопкерчиликтүү, сыймыктуу иштер алып барып жатасыздар.